Undun yol gelenin basın bilbegen birimdiktin lideri uyat boldu. Megakomdu jetektep jatkan jerinen birimdik partiyasına jasalma lider kılıp şaylap alışkan Akılbek Jamanguulov. Geçeye KTRK uyuşturgan jaş talapkerler arasındagı debattan abdan ele uyat boldu. Ага ата мекендин талапкери Тилек Токтогазиев ундун жана жол киренин баасын сурап, суроо узатканда ал эки суроого тең туура эмес жооп берди. Демек жаш чиновник жаш кезинен бардар жашоодо жашап, жана чоң кызматта иштеп, ун жана жол киренин баалары менен башын ооруткан эмес. Бул анын карапайым элден алыс, өзүнчө элита болуп жашагандыгынын белгиси эмеспи? Кыскасы, эл ишенимин арткысы келген жаш лидердин деңгээли ушул болсо, анда эл лидерге жыргаган экен. Анан калса бийликтин партиясы болгон биримдиктин лидери канчалык сылык сүйлөп, канчалык сылык болгонго аракет кылганы менен айрым суроолорго керсие жооп узатып, таянганы күчтүү экенин байкаткысы келди. Лидердин кол алдындагылар лидерге карап түзүлөт демекчи. Чынында биримдикте Жаманкуловдон да алда канча элден алыс, супер элиталар өтө арбын. Бир сөз менен айтканда, бул партия мамлекетти жыргатпайт. Тескерисинче булак чагылган чекитке ийже. Чоң Казак партиясынын талапкери биримдиктин ураанын кескин сынга алды. Парламентке аттанган талапкерлердин дебаты уланууда. 18-сентябрда КТРКдагы телетаймашта ата мекен биримдик бир бол бүтүн Кыргызстан замандаш жана чоң Казак партияларынын жаш талапкерлери элдин элегинен өтүштү. Теле таймашта талапкерлер бири-бирине суроо узаткан бөлүгүнө гана токтололу. Дебатта бийликтин партиясы саналган биримдиктин өкүлү Акылбек Жаманкууловко башка атаандаштары тарабынан эң көп суроо берилди. Чоң Казак партиясынын талапкери Бикжан Рысмендеев биримдиктин ураанын кескин сынга алды. Евразиялык жол бул Орусияга жагалдануу, бирок алар бул нерсеге көңүл бурбайт жана ишенбейт. Президенттин партиясы мандат үчүн ушуга деле макулбуз деп жатат. Эмки шайлоодо федерализация же губерния деп чыгабы, деди Рысмендеев. Биримдиктин талапкери Жаманкулов Кыргызстан СССРдин тушунда гүлдөп турганын белгилеп, азырда Евразия мамлекеттери менен тыгыз кызматташтыкта өнүгүү ала турганын айтты. Ал партиянын урааны ошого байланыштуу экенин түшүндүрдү. Демократиялык социализмди калыптандырабыз деген максатты көздөдүк. Экинчиси евразиялык тандоо. Биздин өлкө илгертеден евразиялык мамлекеттер менен алакада болуп келген. Азырда экономикада гана эмес, тышкы саясат, маданият, жалпы карым-катнаштар кошуна мамлекеттер менен болот, деди Жаманкулов. Эсиңиздерде болсо, биримдик партиясынын логотипи да социалдык тармактын колдонуучулары тарабынан талкууга алынган. Андан Орусиянын желегиндеги 3 түрүү түз биримдик партиясынын логотипинде колдонулганы көрсөтүлгөн. Буга чейин да биримдик партиясынын биримдик чекит орг сайтында Орусиянын мыйзамдарына шилтеме берилген. Кыргызстандыктар партия тууралуу бөлүмдөн жана ага кантип кошулууга болот деген кичи бөлүмдөн Орусиянын мыйзамдарына шилтеме берилгенин байкап калышкан. Чет өлкөлүк жана жарандыгы жок адамдар сот тарабынан жөндөмсүз деп табылган Кыргыз Республикасынын жарандары, ошондой эле Орусия Федерациясынын мыйзамдарына ылайык партиянын мүчөсү боло алышпайт. Деп жазылат сайтта. Бул боюнча биримдик партиясынын өкүлү муну техникалык ката деп түшүндүргөн. Ката сайтты сынамык түрдө толтуруп жатканда кетип калган. Ал иште элек кезинде мунун баары кандай көрүнөрүн билүү үчүн толтурулган жана тилекке каршы сайт иштеп баштагандан кийин да ошол ката калып кеткен. Дейт партиянын басма сөз катчысы Адилет Султаналиев. Жогорку кеңештин 120 депутаттан турган 7-чи чакырылышына депутаттарды шайлоо 4 октябрга дайындалган, ага 14 партия атсалышууда. Шайлоо алдындагы үгүт өнөктүгү 4 сентябрда башталган. Булак уа чекитке ийже. Президент добуш сатуу менен коомдо күрөшүү керек деп баса белгиледи Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков 19 сентябрда коомдук теле радио корпорациясынын 1-чи радиосуна берген маегинде. Маек учурунда мамлекет башчысына шайлоону калыс өткөрүү жана добуштарды сатып алууга бөгөт коюунун шарттары тууралуу суроо берилди. Сооронбай Жээнбеков президент катары шайлоону таза, адилет өткөрүү үчүн талап кылынчу мыйзамдын алкагында өз милдеттерин баарын аткарганын жана аткарып жатканын дагы бир ирет белгиледи.
Бирок аталган процесс бир гана президенттен, өкмөт жана БШКдан көз каранды эместигин кошумчалады. Добуш сатпоо маселеси биринчи кезекте партиялар, партиянын ичиндеги талапкер, андан кийин шайлоочулардан түздөн-түз көз каранды. Мен коопсуздук кеңешин атайын ушул шайлоо маселеси боюнча өткөрүп, укук коргоо органдарына тапшырмаларды бердик. Эң негизгиси кандай гана мыйзам бузуу болбосун, анын ичинде добуш сатуу фактылары боюнча бардык партия талапкерлерге бирдей катуу мамиле камсыздоо деген талап коюлган. Бул боюнча иш аткарылып жатат. Фактылар болсо жазаланат. Бирок тилекке каршы биздин шайлоочуларыбыз имиш-имиш сөздү талкуулап, укук коргоо органдарына мага добушумду сат деди деп кайрылган учурлар болбой жатат. Эл арасында ушул партия ушинтип жатыптыр, бул партия сатуу атыптыр деп айтып жатышат. Ал сөздөрдү мен угуп жатам. Органдар иштеп жатышат. Бирок мына ушул боюнча кайрылган факт жок болуп жатат. Бир же эки эле учур болбосо, негизинен имиш-имиштер болуп жатат, деп баса белгиледи президент. Булак Эл гезит чекиткейже. Сыймык Бейшекеев Элмирбек Иманалиевдин үйүнө барып, аманатын тапшырды. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Сыймык Бейшекеев төкмө акын Элмирбек Иманалиевдин үйүнө барып, анын аманатын аткарды. Бүгүн эл мекендин үйүнө бардык. Аяш уулум Адылхандын мектепке киргенин куттуктап, анан эркин аттуу талант сыйлаган агабыз. Элмирбек көзү тирүүсүндө өзүнө, анан бир шакиртине комуз белек кылсам деп комуз чаптыртып, бирок бергенге жетишпей калган экен. Ошол комуздарды тапшырып коюу аманатты мага табыштаган. Береги сүрөттөгү 3 комуздун бирөөсүн мага берди. Эркин аганын өтүнүчү менен бирин Элмирдин өкүл баласы, анан шакирти Төкмө акын Азамат Болгонбаевке, бирөөсүн Залкардын туягы Эрууланга тапшырып келдим. Өнөр сыйлаган сиздей азаматка алкыш Эркин ага. Эрулан Аяш уулумдагы ата жолун жолдогон, элдин батасына арзыган чыныгы Эрулан болсун, деди ал. Булак кадам медиа чекиткейчи. Минск жана Грондо шаарларында демонстранттар кармала баштады. Настоящее время каналынын Минскидеги кабарчылары билдиргендей, шаар борборунда полиция жүрүшкө чыккандарды кармап кетип жатат. Негизинен жалгыз колдоруна ак, кызыл түстөгү желектерди көтөрүп бараткандар кармалып жатканы маалымдалды. Интерфакс агенттиги 20 адам кармалганын жазды. Уюштуруучулар 20-сентябрда акыйкаттык жүрүшүнүн катышуучуларын төбөлсүздүк аянтында чогулууга чакырышкан. Андан ары алар жогорку соттун имаратынын алдына жана президенттин резиденциясына барары күтүлүүдө. Жогорку соттун имаратынын жана эгемендик сарайынын алдына атайын техникалар алынып келинип, күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрү топтолушту. Каршылык акциялары Грондо, Солигорск, Жодина, Витебск жана башка шаарларда өтүп жатат. Грондодо да жүрүштүн катышуучуларын кармап кетип жатышканын ал жакта жүргөндөр социалдык тармактарга жазып, сүрөт видео чыгарып жатышат. 19-сентябрда Минскиде өткөн аялдардын жүрүшүндө 300 адам кармалган. Беларусьта толкундоолор 9-августта башталып, ошондон бери токтой элек. Демонстранттар ошол күнү өткөн шайлоодо президент Александр Лукашенконун расмий жеңип чыгышына нааразычылык билдирип келишет. Алар Лукашенконун кызматтан кетишин жана жаңы адилеттүү шайлоо өткөрүлүшүн талап кылып жатышат. Булак Азаттык Чекит.орг. Араванда эки партиянын талапкерлери мушташты. 20-сентябрь күнү кечинде Араван районунун Юсупов атындагы айыл өкмөтүнө караштуу Араван айылында Мекеним Кыргызстан партиясы үгүт жүргүзүп жатканда уруш чыгып, 12 киши денесинен ар кандай жаракат алып ооруканага түштү. Алардын бирөөнүн абалы оор экени кабарланды. Булак Кыргыз Азаттык уналгысы.